Жалал-Абадты Чаткалы районунун Канышкыя айыл аймагында спорт комплекс ачылды. Мында балдар үчүн бардык шарт түзүлгөн. Алсак жуунуучу бөлмө, кийим которуу үчүн гардеробтор, ошондой эле жылылык системасы орнотулуп, кышкысында машыкса болот. Спорттук жай 2 бөлүктөн турат. Жайында футбол ойноо үчүн атайын өзүнчө жай да салынган. Бул жер дагы керектүү шаймандар менен камсыздалып турат.